Көрдүңүзбү аш? Акыркы заманды да көрдүк. Акыркы заман эмени көргөн жокпуз, андан кийинки заманды көрдүк. Ачкачылыкты да көрүп калдык, токчулукту да көрүп калдык, баарын көрүп калдык. Көрбөй калдык деп кантип айталы? Апаларыбыз сарадан баш терип келип, жарма кылып берген күндөрү болгон. Мына апаларыбыз ошону кантип, анан эс тартып калган балабызды ошо кантип көкүрөктөн кетет? Ооба десиз. Ошону кууруп, анан жарма жасап. Мына заманды да көргөнбүз, бала. Анан кудая тобо дейли, кудай эми ушул заманды куткуруп, ушул заман менен балдардын астына алса болду бизге. Кудай мындан башка турмушту көрсөтпөс экен бизге. Ооба, тынччылык болсун дегениңиз да, э? Бизге мына эменин баары жери жатат. Мөмө жемиш десеңиз. Илгери биздин ашуу мындан ашканда барат. Кочкорго. Кочкорго ашып түшөт. Мындан ашканда Сарла саз деп коет. Жана Шамшы, анан эмелер силердин эриңерде тиги Нарын жакта турбайбы? Ооба. Анан биздики бияк, Кочкордуку биякта да. Анан ошого жайлоо, бул тоон ашканда эле жайлоого кетип барат биздин жайлоо. Мен өзүм Акжарлыкты, Акжардан да, Акжарлык деп коет мени. Анан ошондо мында биз кичине тигинден чоңураак кезибиз, мындай кезибиз да. Анан унартынып барат эле. Ушу күзүндө чүйдүн бышыкчылыгы келип калды, эгини бышты, алмасы бышты, жер жемиши деп. Анан Кара унартынып барат эле. Боз үйгө да, жайлоодо, боз үйдө бээ байлап уйсап, боз үйдө да, жайлоодо. Анан ошо Кара Лагап унду эки жагын артынып барышар эле. Эшиктин алдына түшүрүп баягы унду, анан баягы жайлоодогулордун баары чогулуп келип келди. Баягы баланча келиптир, ун артынып келиптир деп. Жок заманда. Десеңиз. Анан баягы унду эшиктен таратып берер эле. Канчадан таралат ошондо эми келе дейли? Табак табакка салып берет да, микилдеп берет беле. Табак алып, тиге бир табак, буга бир табак, тиге бир табак, буга бир табак кырып, анан баягы унду таратып, алманы бирден берип бизге. Базарлыкты. Эки кап алма алып келет, ундун арасына салып, баягыны тараптылап жейбиз. Анан алманын жытын көрсөң, буркурайт. Тумеде ундун арасында буркурап турат алманын жыты, ошол алманын жыты. Анан ошол каптын түбүнөн күйүп алып, өзү алып кетер эле, өз үйүнө киргизип. Анан ошол эми Кара Лагапта унду берип кетишчү. Канча бир түтүн үй бүлө. Ооба, баягы бир жайлоодогу мындай өсөндөгү кишилер келип эле, бала бакырасы менен келип эле, баштык баштыкка салып алып эле кетишип эле, балдарга нан жасап бер деп эле. Элдеги ынтымак да ошол, э, береке, ырыскы. Анан дагы бирөө барганда, дагы бирөө алып келип, ошентип эле оокат кылышчу эле. Бирине бири сатчу эмес, пул алып калчу эмес. Сатканы. А кезде ак сатылып коюптурбу. Ак эмнесин сатканы? Бай баланчага жеткиз жака да, баланча саан саабай байкуш олтурат. Ой, ата. Каймакты жеткиз, ошого бер деп, мындай көнөчөк деген болорду, ошого салып алып, алып барып беришчү эле. Балдарына талкан көйлөп берчү бергиле деп. Жайлоодон. Сүзмө куйса, сүзмөнү берип, кымызды берип, баланчага алып бар кымызды, балдары менен жүрсүн, суусап атат деп. Ай, ата. Менин кайнатам өтө кыйын киши болчу. Анан такай ат менен жүрчү, машина менен жүрчү эмес. Кайда барса, машина менен барчу. Тетиги ошо жана Жумгалга, тетиги Сөңкөлгө, тетиги эменин жайлоонун баарын ат менен кыдырчу кайнатам. Аты эме кылчу эмес. Машина менен жүрчү эмес. Машина менен жүрчү эмес, ат менен жүргөн жакшы көрөт. Анан ошол атам жайлоодо биз бээ байлап, мен ошо келин болуп барганым малдын чекесинде болуп калдым такай. Сой субагы. Ак кой, колхоздун ак коюн багып калдык да. Анан ошентип түштүк, жайлоого чыгабыз, беш алты уй, 10 чакты бээ сайбыз, 10-15. Анан балам чагыбыз жетпей атат, кел, куй чаначка, жеткизем. Чукурчага кымыз жетпей атат, жеткизем. Мындай бир кол чаначы бар, мындай. Мындай. Ай, ылдый жактан келаткан киши суусап келатпайбы, баягы шаңкап. Ай, ата. Анан мен чаначтан түшүрөм. Муну чечип бере койсоң, jutпайбы деп, такай ошо чаначты табаны көңкөртүп туруп куйдуруп алчу ата. Кайнатаңыз. Куйдуруп алам. Ал ылдый жактан келаткан киши суусап келатат атпайбы. Анан мен кантип анан эки чанач кымыз тартып өтүп кетем. Баягыны чечип бере коем. Jutат. Калганын да бирөөгө берем. Нече кайнатам, ушундай иш болчу кайнатам. Ошен жаккага апарып берчү да. Жаккага баланчага жеткизсем да, алып кетет. Кымызды артынып. Андан башка да берки чаначка да А байланып. Кетсе кымыздыгын сатып көрүп, Ай десе. сүттүгүн сатып көрүп. Саап эле суурдун ийинен куюп сүттү, каймагын алып алып. Бени саап, анантип элге жеткизип. Эл атчубуз. Мына. Анан эми кымындай болсо да сатып атат. Эми өзүбүз деле сатып атабыз, саткан жокпуз деп кантип айталы. Уй саасак, уйдун кошуналарга бербеш үчүн сатып атабыз. Көргөн ишти корлуктар колубуздан ишке жашырабыз куда. Ооба десеңиз. Мына жайына кышына уйса айт, баянкы бала. Баянкы бала. Жайына кышына такай жатат. Ой, кошуналарга берсе де белеп турам, бербей сатат, эмне кылам. Куюп берсе де белеп атам, сүтү жоктур кошун эле. Кээде куюп да берем. Ой, апа, сизде улуу адамгерчилик жатат да сизде карларда. Ал эми сатып эле мекеге бармак элем. Ооба десеңиз. Кээде куюп да берем. Апа, элдин ичинде сизде карлардын болгону береке экен да, кут экен да. Эмне? Сиздер көпүрөсүздөр да. Кээде куюп берем. Алып барып балдарыңа чага куюп берем. Аны эле турбайсың келип бир күрөшкө сүттү дейт. Өткөн заман менен Жасканышат да, сатып алсаң жаман көрөм дейт да. Ооба десеңиз. Жасканышат экен да. Ой, кел, алып эле турайын анан. Бир күрөшкө сүттөн эмне болмок эле. Сатылбаса, сатылбай калар дейм кээде. Ооба. Өткөн заман менен жаңы замандынчы көпүрөсү сиздер да, апа, ушуну айтып отурса, жаштар угат. Баары башыбыздан өткөн оңду. Эй десеңиз, ата. Анан жокчулук өттү деп атпаймынбы, барчылык өттү деп атпаймынбы, айтып атпаймынбы. Апабыз ошо кичинекей кезибизде мындай баштан терип келип, кууруп, анан жаргыл жака тартып, жарма кылып берет эле. Азаманда болгон куда. Ошону кантип эле унутуп калалы, куда. Ооба десеңиз. А кайнатаңыз канчага чыкты? Кайнатам 84кө чыгып кайтыш болду. Демди жүрүп анан өттү. Ооба. Кемпир анан кайтыш болду кайненем. Кайненем. Өзүңүз азыр 83кө келген экенсиз. 84. 84. 85ке карап калдым. Өмүрүңүз Анан берсин. кайнатам тогуз баласы бар болчу. Бирөө мен баргандан кийин кайтыш болуп калган. Бир уулу. Анан сегиз баласы бар болчу кайнатам. Сегиз баладан эки баласы үй бүлөсү менен кайтыш болуп калды. Анан менин күйөөм да кайтыш болуп калды. Баягы баягы силерди тиги колдуурун чайкаткан бала курсакта калган. А, эң кичүүсү, Атасы ооба. 2 айдан кийин төрөгөм ошону. Мына тогуз бала калган. Тогуз баладан бир балам кайтыш болуп калды былтыр. Доктурлардан да кетип калды. Ушу доктурлардан гана кетип калды, же болбосо эме болот эле. Кейбеңиз эми, ал башка кейбеңизден башка балдарыңыздарга өмүрүн берсин. Төрт бала калды. Төрт бала. Эки эркек, эки кыз бар. Анан калган эми балдар турат. Турат го, беш кыз, үч эркек. Азыркы, апа, жаңы замандын эмнесин жактырбайсыз, эмнеси жакпайт сизге? Жагып эле турат, жакпас, жакпаганда эмне заман болот эле? Мындан кандай заман болот? Жакшы эле заман. Неме? Заман баары жетиштүү, айтып атпаймынбы, айланайын. Кызы да айдап атат машинени, уулу деле айдап атат, баласы деле айдап атат, атасы деле айдап атат. Ачынбей атты чарып, машина айдап атышат. Эми сууга барганда машина менен барып атат. Ошол менин баламдын деле машинеси бар үйдө. Карап турсаң, аты эмес, эшек таппай калган күн болгон. Десесе. Ары кантип эле киши унутуп калды болот? Баштан өткөндү унуткан болобу? Болбойт. Ооба, тиги мен интернет көрүүчүлөр, сиз экөөбүздүн сүйлөшүп атканыбызды мен интернетке жазып атам да, небере чөбөрөлөрүңүз, айылдагыларыңыз угат да. Тиги анан элге сиз эми кыска бир нерекесин айтып коюңуз каалоосун. Мен дагы Рухеш ТВ каналынын көрүүчүлөрүнө айтам, апабыз менен болгон маекти эмне үчүн сиздерге жарыялап атам: соңку муундарга, жаштарга апанын карынын кеби жөн эле капка сала турган алтын да. Мына байлык деген ушул кишилерде, кут деген ушул кишилерде, карыларда. Анан байлык деген биринчи ден соолук. Десеңиз. Байлык экинчи бала, анан бир тууган. Атам, ошо кайнатам айтчу да: «Бир тууганды сатып да ала албайсыңар, бир тууганды сурап да ала албайсыңар, бала да табылат», — дечи. Балалуу, балаң эмесе, бир эмессең, балалуу болосуң, аял аласың, балалуу болосуң, бала табылат деген бул эмеспи. Өзүң ата, өзүң эне болосуң, ошого мына ата эне табылат деген бул эмеспи. Бир тууганды сурап да ала албайсың, бир тууганды сатып да ала албайсың. Бир тууганды бирөө бир тууганын бербейт деп келчү атам байкуш. Ошентип анан өзү менен бир тууган бар экен, бир тууган бар экен, жумушка кеткенби, дивизияга кеткенби, келбей калды. Келбей калыптыр да, келбей калды. Анан атам жалгыз эле экен, жалгыз калат да, бир тууган жок кылып атасы эмес. Анан ошо анан кийин ошо колу жетишип, баягы бала куралуу болуп, очор бачар болуп, эметип, кичине эметип калгандан кийин ошо бир тууганына куран окутту атам. «Көзүмдүн тирүүсүндө куран окутайын ушуга», — деди. Бир бышты жетелеп келип, базардан жайлоого кой деди, «Ушу симирип келсин», — деди. «Күзүндө, октябрда берем ашын», — деди. Кымызды жыйнатты аябай. Анан ошону жетелеп келип, кымызды артынып келип, саба сабада кымыздарды куюп, чанач чаначка куюп алып келип, анан ушу октябрь айында куран окутту. «Тууганым, ошо куран окутам, менин көзүм өтүп кетсе, ким эметет?» — деди. Билген экен ошо киши дагы. Апа, интернетти көргөзүп, мынтип коюңуз, бизди көрүүчү бармак баскыла деп айтып коюңуз, мынтип бармагыңызды көргөзүп. Мен сүйлөгөн сөзүмдүн баарын. Апа, бармагыңызды көргөзүңүз. Сөөдүрөгөн эме экен дейт тияга. Жок, сөөдүрбөгөн, апа, сонуңузу бармак көрүңүз. Мына апам кандай бармак басып койгула мынтип. Рахмат, апа. Анан.